Бүгүнкү күнгө чейин ошол биз ойлогонбуз. Кудай башкарат. Кудай тагдыр буйруйт деп эле ойлоп келгенбиз. Жок. Кудай жалгыз болсо, жалгыз сен 7 миллиард адамга секунд сайын тагдыр жазып отурбайсың да. Же болбосо айыл башчысы ар бир үйгө, ар бир балага кийлигише албайт да. Мына мен бала чакам үчүн жоопкермин. Кудайдын астында, тербиянын астында, куда сөөктүн астында, ага туугандын астында, мектепте, коомдо бала чакам үчүн жоопкермин. Анысы кандай? Кудай Теңирдин астында ата тег арбайыбыз биз үчүн жоопкер экен. Ошондуктан түштөн, көрүнүштөн жана башкадан чакырып атат. Ушуну эсиңерден чыгарбагыла. Ошондуктан кыргыз өтө сон аң сезими бийик болгон экен. Мынтип атпайбы? Кудай арбакка койдум деп атат. Кудай арбак жазаласын деп атат. Арбак ыраазы болмоюнча тириктин иши жүрбөйт деп атат. Арбагын сыйласаң боло дейт. Арбак урбасын деп атат. Арбагы колдосун деп атат. Бул туп-туура. Аң сезими жерде адамдар айтып атат, арбак жок депчи. Бул доор арбайлардын жашоосу. Азыр мына ошон үчүн каражаттуулар башкара албай аткан ошол. Анткени арбайлар өзүм керемет иштеп атат. Техника эчтекени чечпей аткан ошо. Мына мен сүйлөп атам, аалам күчтөрү энергия өткөрүп атат да. Ошондуктан урматтуу улуу журтум, же жаның эмне азыр сени сүйлөтүп аткан мына, сени кыймылдатып аткан жан, это рух, это арбай. Өз арбайын тартып жүрөт, ал кандай жүрөт? Байкең десе, өз арбайын тартып жүрөт, өз арбайын көрүп жүрөт деп кыргызда эч ак эле сөз бар бул. Арбайын согуп жүрөт, арбайын тартып жүрөт деп. Жан арбай. Жан болгон үчүн таның кыймылдап атат. Жан көрүнбөйт, бирок танды кыймылдатып атат. Жан это энергия. Мына. Ошондуктан урматтуу улуу журтум, адам ата көрүндү, Кудай көрүнгөн жок. Мисалга биринчи. Адамзат үчүн илим жазылат деди. Кандайдыр бир шаарат менен. Мына арбайлардан Манас ата, Каникене, Чирдене, Жайсаң атадан байланышып атат. Ошолор берип атат. Байланышта баланча таң, байланышта баланча энең, саат мынчадан мынча. Жас деп жастыртып мисалга. Биз жаныбыз эмне экен? Арбай экен. Мына урматтуу улуу журтум. Арбайды биринчи жакшы таанып алалы. Эмне экен ал? Жан асманга учат экен. Дене өлөт экен. Жан дүйнөсү жарды. Момун, мусулман дегендер, тим эле молдоке дегендер аралары эмне деп атат? Ал тандыгын айтып атат да анан. Тан өлгөндөн кийин намаз окуп жүрсөң дейт. Көргө барганда бейишке чыгат экен. Ал жалган. Ушуну эсиңерден чыгарбагыла. Жан кыргыз айтат, кайтыш болду дейт. Чындыктан келген чындыкка кетет. Асманга кайтат жан. Көргө барганда сенде жылаан күтүп алат, жейт. Талаада өлүп калсаң, көзүңдү чукуйт. Ал тирилип туруп сурак кылып, анын баары жалган. Анан ушу жалган бир нерсеге ишенип алып жүрөт да. Айланайын кыргыз көзүңдү ач. Чындык мынабу жашоодо. Чындык ааламда. Көктө чындык, көрдө эмес. Мына. Эми бүгүнкү темабыз. Адам бул өзү аалам деген теманы өтмөкпүз.